эле кие беребиз. Жок, керек. Эже, эмнеге келдиңер эле? Ошонун жөнүндө бир аз айтып коюңуз. Кебин угалы, жакшылап тиги сөзүн угалы, кандай эме болуп атат, эл журттун мамилеси кандай экен деп атабыз да. Баягы башкан десе буйрукалып эле, чоңунан кийинкиси болуп эле ушинтип кыйнайсыңар. Тиги айылдан келип атабыз да, Караколдон келсек да, бир жөн көрөлү, билели, кандай болду экен, кандай жылыш, кандай болуп атат, эмне болуп атат деп атабыз да. Мынча чыдаган бир күн чыдап койгула. Бошубуздан Бир келип күн аткан чыдап. жерибиз жок, көрөлү, билели деп келип атабыз. Канча жылдан бери Көп чыдап. күнүбүздөн келип аткан Шаардын жерибиз. тургундарын киргизбей атат, анан кайдан айылдагыларды киргизет? Каракол шаарында мына биз жашайбыз, ушул жерде турабыз, биз атайын эрте келдик. Ай, Каракол шаар эмес, Жок, Каракол элдерибиз да. Элибиз да. Эл, эл жалпы Караколдун көлдүн элибиз. Байке, аксакалдар. Президент келет деп уктук, бизге эч ким айткан жок список менен келгиле деп. Андай болгон үчүн телефонго Анда чыгарбаш айтыш керек керек. болчу, список бар. Телефонго чыгарбаш керек болчу. Список. Анан Список телефонго деген нерсени чыгаргандан биз кийин өмүрүбүздө биринчи жолу угуп атабыз. тиги Список менен чакырып аткан экен деп келип атабыз да. Канча күндөн бери телевизордон келгиле деп. Бүгүн отмена болуп калды го, погодага жараша. Отмена болсо, анда кирип көрө берсин, алыстан келсе. Список, ошону түшүндүргөн киши жок. Эмнеге список түзүлүп, анан открытие болот? Списокто барсыңарбы? Жокпуз, биз карапайым элбиз. Мэрия айткан жок да, список түзүлүп, ошо менен киресиңер. Канча группаларда только открытие деди, а Списокто деген эме экен.